bayrağı sundum. Haykırın ben bakırı, hakkında kuran çakırı, hakkında kuran kandili. 9 sentyabr Komuz gününü Çolpon Ata шаарында Кыргыз Республикасы Маданият, Маалымат, Спорт жана Жаштар Саясаты Министрлигинин колдоосу менен Кыргызстанда биринчи жолу ЮНЕСКОнун алдындагы салттуу музыкалык искусство боюнча эл аралык кеңеш түрк тилдүү элдердин музыкасы боюнча изилдөө тобунун 8-нчи симпозиуму өз ишин аяктап жаткан учуру. Ova egemen tarihimizde görünüktü okuyalardan biri, urunçuktu okuyalardan biri olup çatat. Birinci yolu Türk dünyasındaki salttı müzikalar tuğralı, salttı, narktı söz bolgun turat. Bu labdan jakşı görünüş. Bugün bolsa bizden komuz önerimizde, komuz dünyasındaki bolgun basın bolot. Bir tova alımlardan, Kazakistan'dan, Türkiye'den gelgen alımlardan uşul jagday tuğralı daklatlarında uabız. Ne gizgele maksat? Türk dünyasının madaniyatın, Türk dünyasının müzikalık, anın içinde salttı müzikalık münözün östürüğü, önüktürüğü, cananın jaştarga jetkirüğü maksatında ilimi emgekter arkulu, arganday darslar arkulu kengiri jayıltı maselesi bolup atat. Bugünkü simpozyumdun işinde oşol jakında ile Prezident Sadır Nurkojoyev Japarov 20 mayda Kırgız narkı tuuralığı jarlıkka kol koydu. Andayın 2 aydan kiyin Kırgız narkının mamlekettik programması tuuralığı jarlıkka kol koyup oşonun alkagında oşol iş çaranın ötüp jatışı abdan jakşı görünüş. Симпозиум Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын академик Алтымышбаев атындагы философия, укук жана социалдык саясий изилдөөлөр институту, Кыргыз салттуу музыкасы фонду, ошондой эле Эл аралык Евразиялык университети тарабынан колдоого алынган. 8-нчи симпозиумда өзгөрүп жаткан дүйнөдөгү салт жана изилдөөнүн жаңы багыттары, азыркы түрк эпикалык салттары, аткаруучу жана заманбап угуучу, ооз эки жазуу, санариптик, салттуу музыканы алып жүрүүчүлөрдү тарбиялоо устаз шакирт өнөрканасы жана башка иштери туурасында кеңири талкуу болду. Эл аралык түрк тилдүү калктардын ICTM тобу өз ишин баштап отурат. Бул 8-нчи симпозиум. 8-нчи симпозиум мына өзүңүздөр билгендей ошо түрк тилдүү калктардын музыкалык искусствосу, өзгөчө салттуу музыкалык искусствосун, анын теориялык маселелери жана ошондой эле сакталышы жана бүгүнкү күндөгү ошол жайылтуу ыкмалары жана бүгүнкү күндө аны алып жүрүүчү музыканттардын феномени. Болбосо ушул бүгүнкү күндөгү салттуу музыкалык искусствону сактоо, жайылтуу жана өркүндөтүү маселелери карала турган симпозиум. Мени кубантатыны Кыргызстанда биринчи ирет өтүп атыр. Биринчи ирет, бирок менин оюм Кыргызстан будан да кейин, будан да үлкөн симпозиумду өткөзө алат. Неге десеңиз, менин азыркы билгеним бир апталык дәстүрлі музыкасының апталары болады. Оның жарлығы бар президенттің. Бұл президенттің басшыларының оны қолдағаны өте керемет. Үлкен-үлкен импульс береді осы алаңда. Сосын анау Комуз күні, мынандай конференция, яғни біздің шіндегі дәстүрлі музыкамыз бұдан да биікте болады, бұдан да үлкен деңгейде болот деген сезиммен келип отурмун. ЮНЕСКОнун алдында салттуу музыкалык искусство боюнча изилдөө тобунун 8-нчи симпозиуму илимпоздордун, музыканттардын жана аткаруучулук, окутуучулук ишмердүүлүк менен алектенген искусство ишмерлеринин ортосунда кеңири талкууга мүмкүнчүлүк берди. Кыргыз дүйнөлүк маданиятка бир 2-3 чоң кеңишти берди да. Биринчиси Манас эпосу, экинчиси баягы көчмөн жашоосунун дүйнөлүк аренага алып чыккан Айтматовду, анан эми атадан келген ооз эки чыгармачылыктын баардыгын биригип келсек бүгүн салттуу музыка деп атабыз. Ошол салттуу музыканы өнүктүрүү максатында биз буга чейин бир канча иш чараларды өткөрүп келдик элек. Өзүңүздөр билгендей Кыргызстанда салттуу музыка күнү атайын жарлык менен, жогорку кеңештин атайын чечими менен бизде өткөрүлүп жүрөт. Анан бир канча жылдан бери мынакей 9 сентябрь Комуз күнүн белгилеп атабыз. Ошолорду дагы бекемдөө максатында салттуу музыканы дагы тереңирээк казып, аларды изилдөөчүлөрдү чоңойтуп, кыргыздар эле изилдебесин, бүтүндөй биздин салттуу музыкабызды түрк дүйнөсү изилдесин, дүйнө жүзү изилдесин деп
Бүгүн окумуштуулар чакырып, биринчи симпозиумду өткөрүп атабыз. 8-чи симпозиумга Италия, Венгрия, Финляндия, Австрия, Япония, Нидерландия, Америка, Канада, Улуубритания, Сербия, Түркия, Казакстан өңдү бир топ өлкөлөрдөн илимпоздор салттуу музыка искусствосун алып жүрүүчүлөр катышып, кыргызстандын 12 салттагы профессионалдык музыка искусствосун таануучу жатында уюштурулган концерттик программага күбө болушту.